Арыбаңыздар, туугандар, мекендештер, жалпы биздин баягы Бишкектеги күн желеси, Баткендеги чабарман жана Эл Кабар каналынын көрүүчүлөрү, сак саламатсыздарбы? Бүгүн сиздерге мына сиздер экрандан көрүп турган Оштогу Кеңеш айылынан сатка коюлган тайды чагылдырып бермекчибиз. Алыстабай туруңуздар, мен Акыл акени кепке тартайын. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, Акыл аке? Жакшы укам, өзүм. Ыспы иштериңиз? Жакшы. Машинени алдыңыз. Ой, машинени алып, атты караган адам жок. Сатыш керек. Анан сатып берейинчи, балдарым жаш. Эми муну караган эле адам жок болуп атат экен да. Караган адам жок. Атайын чаркарды салып, преседен бери алып турам. Машалла. Анан машинаны алып ишке чыга албай отурам эми. Келиңиз, мына тайдан сурайын, бул жашы кандай болду, каны кандай, Акыл аке? Бул жашы 2 жашар. Азыр кунан. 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 Тиш буздубу? Тиш мына астыңкы тишин түшүрдү. Мына астылардын үстү түшүрө элек. Ошол бойдон. Ошол бойдон. Машалла. Мага 5 айлыгында келген өзү биздин тааныштарга, ошо ноокаттык бир өзбек балдарга. Ошодон бери карап атасыз. Ошону мен алганыма 1 жыл болду. Ровно 1 жыл болду. Бою кандай болду эми мунуңуздун? Бою 1.70 чыкса керек, менен аз бийигирээк. Мен 1.60. Келиңиз, бир жакыныраак келиңизчи, кунангачы кандай болуп калды? Салыштырып коебуз Акыл акебизгечи. Мен кыйла эле бийик менен. Бою 1.70, албетте болжолду айтып атат Акыл акебизчи. Мына башым алса. Кашка Польша тайы, көкүрөктөрүнүн кенендигин көрүп атасыздарбы? Туяктарынын жоондугуну мен бир катар алды, арты, капталын сиздерге чагылдырып көрсөтүп берейин. Узундугу деле аябай жакшы экен. Негизинен алып караганда тайдын сыны жакшы экен, кунандын. Жамбашынын кенендигин караңыздар. Акыл аке, бул эми мингеби, минип атасызбы? Кичине минип коем анча-мынча, бир айда бир жолу. Колуңуз тийгенде? Ошону кол тийгенде минип коюп атам, болбосо жок. Канча жем берип атасыз эми буга? 5-6 кило. Күнүнө ар кандай? Ошондо 5-6 кило, 5 кило. Жеп ичиши, ден соолугу жакшыбы? Жеши жейт, татыл жейт. Күрөйт. Ооба. Алдына таштаганыңызды. Жакшы жейт эми. Бунун эми дагы балдарым жаш, бул ойноп кетет экен, жаш мал экен, коркуп атам эми. Мен жокто дагы ойнотуп алышып. 1-2 жыл таптаган болсок, о, баягы аламан улактарга сүрүп киргидей го мунуңузчу. Ама жылкы былкыны көрсө ойноп, киши барып салып берет. Машалла. Келиңиз, таксыр бир эки айландырып коюңузчу, кадам ташташтарын бир катар көрөлү. Польша кунан, туугандар, минги кол бошогондо минем дейт. Караганга адам жок, сатка коюп жатыптыр, арга жоктон. Кунандын сынын көрдүңүздөр. Келечеги бар Польша тай экенин сиздер да көрүп байкадыңыздар. Жоондугун карасаңыздар, жеп ичиши, ден соолугуна бүт баарына гарантия дейт. Акыл аке, канча дейбиз эми, пулун айтың? Пулун 7000 дедим экен. 7000 доллар. 7000 доллар жазма түшүрүп берем. Кемин сүйлөшөбүз иншалла. Ооба. Келе беребизби кеңешке? Кеңеш түшү, телефонуму жаздарсың, ошону телефондо байланышабыз да. Экрандагы номерлерге чаласыздар, туугандар. Мына бул Польшаны Оштон, кеңештен табасыздар. Чамдаңыздар, шашылыңыздар дагы, пулду алып келип кемин сурап алыңыздар. Биз кайттык. Соодаңыздарды берсин, класстардан басыңыздар. Кунандын сынын көрдүңүздөрбү, сыныны?